Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Бүгүн 8-май 2025-жыл. 404, 454 сурагандарга, мынакей, бизде 504 бар, жаңы, наличие. Бул трактор эмес, үйдө турат ал трактор, жаңы, башка. Бул өзүбүз иштетип аткан трактор. 504 агатка түшпөйт, наркы берки дегенде, мынакей, 504 60тык жөөккө түшөт, 70тикке дагы түшөт. Биз өзүбүз 2 жылдан бери иштетебиз, наличийде. Мынакей, азыр 60тык жөөктө культивация жүрүп атабыз. 2024, 12-айдагы, почти 2025-жылкы 504 тракторубуз бар. Жаңы, масло, кондиционер бар, арткы навескасы басат. Мынакей, алдыңкы колеясын көрсөңүздөр болот и арткы колеясын. Азыр 60тык жөөккө культиватор жүрүп атат, наличийде бар. Сурагандарга, жаңы, масло, мынакей, пахтабызга жүрүп атат. За рулем жанагы эле Талант акам, өзүбүздүн культиватордо. Бул культиваторду сатабыз деп чыгарган болчумун өткөндө. Бул культиватор сатылды. Ушул трактор досумдун трактору. Ошол досум өзү алды ушул культиваторду. Ушунун тракторуна улап иштетчү элек да. Мынакей, 504 сурагандарга. Бунда кондиционер жок, арткы навеска баспайт, плавающий. Бизде арткы навеска баса тургандар бар. Мынакей, арткы дөңгөлөктөрү дагы полный туура келет 60ка. Чаты дагы бийик болот, колеясы. Алып иштетсеңиздер болот, наличийде бар. 504. Мынтип эшигин ачпайсыңар, кондиционерди жагасыңар, американский тонировкадан бересиңер айнекке. Болду, айдай бересиңер. Азыр мынакей, өзүбүздүн пахтабызга культиватор жүрүп атабыз. Мына жерде пахтабыз бар. Башка тракторлор дагы бар наличийде. Биздин телефон номер 0555 86 87 39 номеруна байланышсаңыздар болот. Акчасы 1 450 000 сом, 504, 2024, 12-ай жылы, жаңы, масло.